Туугандар, жалпыңыздарга ассалам алейкум, барсыздарбы? Бүгүн сиздерге Ачы айылынан жерин аянты 6 сотых болгон сонун жер тилкеси таап койдум. Документтер колумда турат, так экен. Назначениясы жилой, 6 сотых жер тилкеси. Мен турган жер Ачы айылы, мына ушул цемент заводду баардыгыңыздар эле билесиздер. Онандырдан келсеңиздер болот, кааласаңыздар, эски мал базар жактан да чыгып келсеңиздер болот. Мына ушул Ачынын каналы бар ушул жерде. Ушул каналдын капталынан эле ушул жол менен чыгып келсеңиздер, биринчи конуш. Эң жакшы жер бул конушта таза суу тартылган, таза суу бар, туугандар. Таза суу, свет, баардыгы келген, каналдын өйдөңкү тарабында жайгашкан биринчи конуштан 1 450 000 сомго документтери так, багыты турак жай максатында берилген сонун жер тилкеси чыкты. Мына ушул көчө менен эле бир аз жүрүп туруп, оң тарапка бурсаңыздар, сатыла турган жер тилкебиз жайгашкан. Достор, Ош шаарынан кааласаңыздар, Онадырдан келсеңиздер болот, кааласаңыздар, эски мал базар жактан, Фуркаттан да кирсеңиздер болот экен. Мына ушул цемент заводду баардыгыңыздар эле билесиздер, ошонун капталынан чыкканда эле биринчи конуш болуп калат. Толугу менен адамдар жашайт, беш кошкон эл, туугандар. Бул тарапта мына Сулайман тоо сонун болуп көрүнүп турат. Ош шаарына болгону 10 мүнөттүк жол. Баасы 1 450 000 сомго бааланды, документтери так. Бир эле хозяин, туугандар, токтом чыккандан бери бир эле хозяиндин колунда экен. Эч кимге сатылган эмес, документтери так. Буюрса, келип ушул жерди алып, үйдү салып, ушул беш кошкон элде жашасаңыздар болот. Ош шаарына өтө жакын жайгашкан эң жакшы чектердин бирөөсү, менин оюмча, ушул Ачыда. Баасы 1 450 000 сомго бааланды. Ээсинин номерин экранга сонун кылып жазып коем, ошол номерге чалып, буюрса, ушул чекти алсаңыздар болот. Биринчи мына ушул жерде казык бар экен, казыктар кагылган, даптаяр. Экинчи казыгыбыз мына ушул жерде. Бул тарабы 20 болуп калат, ал эми ылдый тарапка 30, 30га 20 болгон 600 метр квадратты ээлеген 6 сотых жер тилкеси. Кимге кызык болсо, ээсинин номерине чалып, байланышып, ушул жерди алып калыңыздар.